Бүгүн 10-чу майда шоу-бизнестин атактуу түгөйлөрү ырчылар Нурлан Насип менен Асел Кадырбекованын Заманбат Бөлпөт тою өтүдү. Жубайлар достору менен сейилдөөгө чыгып, борбордогу эс алуучу жайлардын биринде болушту. Аларды коштоп жылдыздардын жакындары жана Данияр Ирматов, Нияз Абдыразаков, Эрнис Сыдыков, модель Бегимай Карыбекова, ырчы Малика Дина менен казак актеру Эркебулан Токтар баштаган бир топ чыгармачылыктагы достору менен курбук курдаштары келишкен. Маалым болгондой, тойго Нурлан Насиптин досторунун баары костюм шым, смокингдерди кийип келишсе, Кадырбекованын курбулары бир түстөгү окшош көйнөктөрдү кийишкен. Супер Кейджи порталы эки жашты куттуктап, алардын үлпөт той үчүн кийген кийимдеринин бааларына кызыгып көрдү. Нурлан Насиптин айтымында анын кийип турган костюм шымынын баасы 26 миң сом болсо, көйнөгү 2500 сомду түзөт. Ал эми бут кийимине 3000 сом, чачы жасалгасына 1000 сом сарттаган. Асел Кадырбекова үлпөт көйнөгүн атайын буйуртма менен тиктирген. Анын баасы башындагы тажысы менен жогу 275 миң сомду түзсө, туфлисине 15 миң сом жумшалган. Чачы жасалгасы менен макияжды достору белек катары бекер жасап беришкен.